Эми алгач «Устатыма отчет» деп концертимдин темасын койгондон кийин сөздү устатыман баштайын. Илгери Алымкул атабыз «Током» деп оозунан түшүрбөй устатын айтып жүрчү экен. Андан кийин устатым айтып берчү эле, Эстебес атабыз Жогорку Кеңешке депутат болуп шайланып, ошол сессияда бир эле жолу сүйлөгөн дейт. Ошондо да сөзүн баштап атып, ошондо «Аалыкем» деп баштаган деп, устатын ушундай сыйлачу эле деп. Анан ошол алгач мен 2016-жылы Айтыш коомдук фондуна төкмө болоюн деп айылдан келдим. Ал кезде Айтыш фонддун азыркы дарегин билбейм, таппай жүрөм. Ошондо айылга кетип баратып, ушул жерде отурат устатымдын иниси Эсен деген агам бар. Ошол киши Асылбек Маратов агабызга байланыштырып, дарегин таап берип, Айтыш фондко алгач алып барды эле. Ошондон баштап устатыма жолугуп, батасын алып, артында ээрчип жүрүп калдык. Ошондо устатыма мындай деп учурашып ырдагам да, өзүмдүн устатыма ырдаганымды айтып берейин. Ассалому алейкум, аманбың, устат Элмирбек? Алдыңызга мен келдим, ак батаңды бергин деп. Сай көлөк жетер марага, сиздей саяпкердин жемин жебей. Ал оңыр кайнап шакардай айылыма баталбай, айлуу түндө жата албай, абыдан кетти чыдамым. Жаныңызга барсам деп жалбарып, түнүң уктабай да, Жараткандан сурадым. Омуртка сөөгүм ката элек, 12де курагым. 4 күндө бир чыгуучу төкмө келсе, төр бошот, төрүнөн сиздин угамын. Каналдан уксам үнүңдү, калкая түшөт кулагым. Минтип көрдүм көзүңдү, миң мерте шүгүр кыламын. Ишкең ашып кыялым, азыр ишене албай турамын. Кошуңуз улуу дайрага мендей коңур өгүздүн булагын. Корого коюп үч бакан, конокоң аскан 100 казан, жан уям коңур өгүздө жашаган эли бүт тапан. Жайымды сурай келсеңиз, Жаңгарач баатыр түпкү атам. Таланты тоого чамалаш, таятам акын маламаш. Акын менен баатырдын каны бар менден аралаш. Ошондой каным бар туруп, мага кол жуган жарабас. Өзүңүздөй болсом дейм, өнөр үйрөтүп каралаш. Канатымдан күйлөнсөң, казалыңдан үйрөтсөң, устатым калк үчүн агайыл карабаш. Эзелки жолду жалгайын, этегиңден кармайын. Баргын десең барайын, барба десең барбайын. Чабытымдың ойготсоң, чапкан жерден чамдайын. Таалимиңден үйрөтсөң, такылдап турар маңдайым. Жалга деп берсең батаңды, жаркылдап турар маңдайың. Жаныңа келдиң өспүрүм, уланыңыз, устатым. Кубатыңыз болоюн, кубаныңыз, устатым. Отко коюп ооздугум чыгарыңыз, устатым. Жарып чыксын мааранын да кунаныңыз, устатым. Суулугумду бошотуп сугарыңыз, устатым. Батаңдың алып толоюн, бар кайгыны жоёюн. Артыңдан ээрчип күн түнү ат токуруң болоюн. 10 манжаңды тең жайчы, устатым, омин деп коёюн деп алгач ырдап, Айтыш коомдук фондуна төкмө акын Элмирбек Мунаевдин шакирти катары кабыл алындым эле. Андан бери 5-6 жылдын жүзү болду устатымды ээрчип жүргөнүмө. Андан кийин устатымдан айрылып калдык. Ошол кезде устатым батасын берип, шакирт катары кабыл алды. Андан кийин Айтыш фондунда бир нече жолу гастролдорго чыкканда, эл жер кыдырганда далай батасын берип ырдаган. Ошолорду тизмектеп, эсимде калганын, ошондо устатым мындай деп мага батасын берген, ошону сиздерге аткарып берейин. Өтүмүң өткүр албарстан, өткүрлүгүң карматкан. Темирбек бала келиптир, теминген жерин чаңдаткан. Кудайык болгон канаты булутту сүрүп айдаткан. Буйругуң, өктөм мырза, бол бузулбас бутум андаштан. Балапан түлөк асылым, башыңа консоң акылым. Байлыгы жардың экен деп баш бурбагын жармачтан. Кошоматчы болбогун корсоңдогон чоңдордун колтугунда жан баккан. Бой бербеген акын бол, бойлошо келсең баатыр болой. Балам, бошобос колу байрактан. Кең океан болчу кунаным, 12де экен курагың. Колдоруң келбей ийкемге, колдоруң келбей шилтемге, комузду чала бурадың. Эч нерсе жоктур багынбас, эч нерсе жоктур табылбас. Балам, эмгекте болсоң ураның, коомго ырда сабыла кошчу болсоң жаныма. Кочкулгандуу жүрөктү сага кош колум менен сунамын. Эң оомат күтөр эр жигит 13үндө жоон алат. Ошондо даң олпогун ок тешпестен соок алат. Акындык улууң өнөрдү, балам, ала албайсың соодалап. Уста кетсе ноо калат, усулар кетсе тоо калат. Устат кетсе шакиртиң улантып изин жол алат. Жадыңдан, балам, чыкпасын, жараткан Кудай шыктасын. Жакшы адам гана өмүрдө, балам, жакшы акын боло алат. Алсам деп атам мурасын, бүгүн ак бата сурап турасың. Айтканда сөздүн ырасын, анда мен көрсөтөйүн бир акындардын классын. Сахнага, Темирбек, сааты келсе чыгасың. Садага сендей балдарга жаныңды бергиң келет, каныңды бергиң келет, барыңды бергиң келет. Алаканың жайганаң ак бата берем эмесе. Баарыбыз менен бир күлүп, бирге басып, бир жүрүп, кара курт талап ийгенче, кара жерге киргенче калыш керек үлгүрүп. Казанат болор жабагым, калбагын жолдо сүрдүгүп. Көрөнгөмдү таанып кал, көп өнөрүм алып кал, көчүмдөн калбай бир жүрүп. Жакшы да чыгар жолуңдан жан дүйнөңдү сүйдүрүп, жаман да чыгар жолуңдан жан дилиңди күйдүрүп. Кесепетчил көп болот кетсем деген бүлдүрүп, а сен керим жел соккон таңдай болой, балам, келаткан жаркып түн сүрүп. Жагалмай учат теминип, балам, жар таштагы боорчуктан. Жаңгара чекен түпкө таң жайнаган жону коркуткан. Жарыгым сенин арбагы жандап жүрсүн жол чыксаң. Мала баш экен таятаң, макалы жүрөк толкуткан. Ургуштатып токтобой обогоң обон ойкуткан. Таятаңдын арбагы таяп жүрсүн колтуктан. Күмүштөн такан кайралсын, күйлөнсөң урап жаргалсын. Күлүктүгүн айт дешип күлүстөн кыргыз жардансын. Күкүктөй үнүң укканда күйүп турган кара чөл, балам, гүл бакчага айлансын. Батамдын ушул түйүнү башыңа бакыт байралсын. Талантың ташып көндашсын, тагдыр ташың өр тартсын. Талыбас тилдүң асыл деп, таберик болор баатыр деп, таалайың ачып жараткан, балам, таңдайыңа мөр бассын. Кээ бирде устатым бата берип шакирт катары кабыл алды эле. Ошол ушул даражага жеткендин баары, сиздерге ушинтип концерт берип отурганым устатымдын, ата энемдин эмгегинин аркасы деп билем.